Мектептердики экен. Ошол жактан буруп туруп, оң жакка айдаганда, могу акыркы айылга чейин алат могу позициянычы. Бул жерде или пулемет ПК турган же пулемет, ручной пулемет Калашникова турган, экөөнүн бирөө сөзсүз турган. Бул жерде помощник отурат, лента бергени же могул жерде коробка. Бул даярдалган окоп. Демек, бул жердеги окоптун казылышы мындан ары Мындан аркы кыргызстандыктар өтпөйт деген түшүндүрөт да, э? Кыргызстандын границасы только ушул эле жактан келе турган багыт бар. Могул жактан келишке болбойт, бизде вертушка жок, келе албайт, могул жактан келип үстүнөн ура албайт. Экинчиси мына СВДшниктики. Бияк ушундай пулеметчик экен да. Мыналар стрелоктор. Стрелоктор кимдер? Бул жанагы биринен качып экинчиге кетип аткандагылар. Мынабу гранатометтуку, жанагы жана зарядты кимиңер таап алдыңар, ошол РПГ-7дики. А мына болчу, мына заряд РПГ-7дин, жанагы алдында немедеги ракетаны ушундай салганда тебиш керек. Ушул РПГ-7, бул любой танканы дагы сындырат, БТР, БМП, цепь түзүш, трак полный талкалайт. Мына снайпердики. Мына снайпердики. Мыналарды эмнеге койгон? Себеби жарыкта аякта бинокльдүн отражениясы көрүнбөш үчүн койгон. Снайпер снайперди гана байлайт, себеби согуштун тактикасы ушундай: снайпер эч качан снайперди ала албайт, жанындагы пулеметчикти же болбосо автоматчикти поражениеге эмес, ранениеге урат, бутуна же далына же колуна. Анан темселеп келип сүдүрөп атканда алса, алып калды снайпер, болбосо жатат, жанагы мышыктан корккон чычкандай болуп только жатат. Бул өлүп аткан болсо, барып атса, ошондо гана снайпер снайперди ала алат. Бул жерде позиция өтө катуу даярдалган да. Боевой менен. Боевой, мынау РПГ-7дики. Баягы бизде ал шайтан турба деп коет го. Бул эми могул окоптордун казылганынын себеби кыргыз аскерлери могул Максат арка айылдарына келбесин дегендик да, Өтө туурабы? албайт, келбесин дегени. Биякта жолду бууган да. Биз ошо, мен мына мисалы үчүн Базар Коргон районунан келдим, мен өзүм снайпермин, мен спецзаказ менен. Мына карагын, менин тактикам жетет да могул жергечи. Мынау немеде, мына пулеметчиктин взводу, бул биринчи позиция, экинчи стрелоктуку, мынау экинчи, мына снайпердики. Мен өзүм ушундай окопко казып келем, себеби мен фронтумун жалаң СВДшник менен өттүм. А бул жактан болсо ошол биздин аскерлер келе турган жалгыз жол, э? Аскерлер келе турган жалгыз эле жол. Анан чыккандагы или бул мынабул заставадан мынандайынан айланып келсе, булар урат, мына могу чекедегилер, стрелоктор, РПГ-7, жанагы шайтан турба, противоброня. Анау позиция броня взвод. Бул жерде эч ким ала албайт алыстан бизди. Мисалы үчүн, кум, эленген кум мынабучу, шагалды тешип алат, а кумду 1,5 километрден келгенде СВДныкы, снайпердики 15 сантиметрге чейин гана кире алат, а бул жерде азыр полметра болуп атат, оборот ошо кумдун ичинде эле болду. Аты жөнүңүздү айтып коюңуз. Мен өзүм атым Надирбек, Базар Коргон районунан, Исмаил Ахунов фамилиям. Мен боевикмин, мындай кыргыздын боевиги, ооба. Мен тажиктик эмесмин, мен ушу элге жардамга келгем, мына ушу турган боюнча келгем, мен даже куртка кийген эмесмин. Рахмат, байке. Арынбагыла. От души.